Алейкум, жалпы кыргызстандыктар, кыргыз элин, мен азыр видеодон көрүп жөө келе жаткан жалпы биздин мекендештерге, чет өлкөдө жүргөн мекендештерге кайрылат элем. Урматтуу жалпы мекендештер, сабырды сактаңыздар. Бизге окшош эле мигранттар, өзбек жараны, тажик жараны сабырды сактап ошол жакта жүрүшөт. Көчөдө жүргөндө эле кыргыздар, аэропортто жүргөндө эле кыргыздар, бийликке жалоба кылып атканда эле кыргыздар. Бир аз сабырды сактап, урматтуу мекендештер, эртең жол ачылса келесиздер, эртең жол ачылган болсо, бул жактан да ушундай ызы чуу болуп кетесиздер. Убагында кафелерде ойноп күлүп жүрүп, өзбек, тажик жарандары иштеп, андай жерлерге барбай, мына тынч эле азыр эч кимге жалоба жок жатышат. Бир аз ушундай кырдаалда бири бирибизге колдоо көрсөтүп, жаман сөздөн, жаман нерседен алыс бололу, негатив ойлордон алыс бололу, жаман жакка бурбай сөздү жакшы жагынан кабыл алыңыздар. Баардыгыңыздарга ийгиликтерди каалайм.